Болбогон бул жерде депутаттар келип отурат, чогуу эле бир эки ооздон өзүбүздүн калыс пикирибизди айтып коелу. Табылды Гапурович Тилаев, Бакыт Райымкулов, Султан мырза, Илхам Мананов да сыяктуу. Урматтуу митингдин катышуучулары, биз укуктук мамлекетте жашайбыз. Эгемендүү Кыргызстандын эли. Мына ошол жана юрист Канат мырза айткандай, кыргыз эли бул өз үнүн, өз пикирин айтууга баш мыйзам боюнча акылуу. Мен айтып кетет элем, баардык жерде калыстык болуш керек. Азаттык болобу, клуб болобу жана башка массалык маалымат каражаттар болобу, албетте, жазсын, тартсын, бирок калыс пикирин элге туура жеткириш керек. Маалымат булагы деп эмне үчүн айтат? Эгерде булактын башы булганган болсо, аны менен ичкен сууну ичкен эл же ошол маалыматты алган коом кандай кабыл алат? Албетте, туура эмес, бурмаланган маалыматтар болуп келди. Мен муну эмне үчүн айтып атам? Депутаттык комиссия түзүлүп, 7 ай ушул Райымбек Исмаилович Матраевдин иши боюнча 700 миллион доллар боюнча иликтөө жүргүзүп, 7 тыйнада дагы тиешеси жок экен деп аныктап, тактап чыкты. Урматтуу туугандар, ал жерде мамлекеттин укук коргоо органдары, фискалдык органдар катышты. Мен жөнөкөй депутат катары Улуттук банктын төрагасы бүгүн да иштеп жатат, Толкун мырзага суроо бердим. Ошол келген каражаттар коңшу мамлекеттен келип, ишкерлердин каражаты башка мамлекетке товар алуу үчүн которулган. Бул жерден ким пайда көрдү дагы, ким зыян тартты дедим. Бул жерде банк жана мамлекет экономикасы пайда көрдү. Урматтуу туугандар, биз дагы кыскарттуу деп суранычтар болуп атат, ошондуктан башка депутаттар сурап кетсин. Калыстыкты, акыйкаттыкты, тергөөнүн калыс болушун каалайбыз, соттун адилеттүү болушун каалайбыз. Массалык маалымат каражаттардын бир тараптуу эмес, калыс болуп, ой пикирин калкка туура жеткирүүнү каалайбыз. Мына ушул биздин сөзүбүз. Рахмат, урматтуу туугандар. Саламатсыңарбы, урматтуу кыргызстандыктар! 15 миңге чукул элди көрүүгө болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн ушул жерге баардыгыбыз келип, акыйкатты айтып, чындыкты айтып, Кандайсыз, апа, жакшысызбы? Силерге туура Бир ооз сөз айта кеттиңиз. Мына жанатан бери Райым жакшы Матраимовду сөздөр айтылып, бошотсун, бошотулсун. Себеби аны саясий жак иштерге албаса дагы, ишкер катары пайдаланса, анын мамлекетке болгон жардамы, анын мамлекетке болгон ушул жерге колдоосу өтө чоң болот. Ошон үчүн мен Райым Матраимовду бошотсун деп тилейм. Аны түрмөдө камап эмне кылат? Андан көрө аны бошотсо, анын акылы, анын ошол жогорку ишкердик деңгээли кыргыз элине өтө пайданы көп алып келет. Мына бул 19-жылы ушу Дагы бир нерсени айтайын. Азыр эгерде мына азыр Матраимовдун өзүнө калган ишканаларында канчалаган балдар ишсиз отурат, азыр жабылып калды. Ошону ачса, канчалаган балдар иши менен бала чакасын багат. Эгерде бошотпосо, ошончо ишкана бош калат дагы, мамлекетке налог төлөнбөйт. Бул жака сиз өзүңүз келдиңиз же бирөө чакырдыбы? Өзүм келдим мен. О, Баткенден келдим. Себеби мен трибунага чыгып сүйлөйүн дедим эле. Бирок карасам, трибунада элдер көп. Өзүм келдим, себеби дегенде анын пандемия убагындагы элге көрсөткөн жардамын эч ким унутпайт. Кыргыз эли унутпайт. Рахмат чоң. Бул мыйзамды жараган НПО эмес. Кыргыз Республикасынын Баткен областынан келген апалар бул жерде, урматтуу көрүүчү, биз түз эфирде. Аппараттын башчылары болуп отуруп буга чейинки бийликте. Жогорку Кеңеш Ошолор президентке жол бербестен, бул мыйзамды кабыл алсаңар, эл чыгат, эл көтөрүлөт деп, мына аягында эл чыкпай эле, ошолор кайта ошо буга чейинки бийликти кетиришти. Биз мына 30 жылдан бери ушу НПО эл менен бийликтин арасына башаламандык тап келип, бизе кыргызда сөз бар го, бир карын майды. Бир кумалак чиритет деген. Мына биздин кыргыз элинин өнүкпөшүнө, кыргыз элинин ичине жыл сайын ушу төңкөрүштөрдү кылганга ушу НПОлордун бир гана милдети, булардын максаты. Мына азыр да күбө болдуңуздар. Ушул жерде мына 15 000 өлтүрсө, болгону бир 50дөй эл турат деп айтып атышат. Мына ушул мыйзамды жасап аткан менен анализдеп чыктык. Бөлөк кошуна мамлекеттерде НПОлорго мыйзам бар экен. Аларды каржы, канча каржы келсе, ай сайын, квартал сайын, жыл сайын отчет берет экен. А бизде, Кыргызстанда, НПОлорго бир да мыйзам жок экен. Каалагандай иштер кылып атат. Мына 26 жылдан бери 2 миллиард доллардан ашык акча келиптир ушуларга. Бирок биз ошол келген акчадан айылдарга мектеп, садик же болбосо бир спорт аянтчасын салганын көрдүкпү? Көргөн жокпуз и көрбөйбүз дагы. Булардын максаты наркомандарды колдогонго, булардын максаты сексуалдыкты колдогонго, булардын максаты биздин мамлекетке башаламандыкты алып киргенге бир гана максат ушул экен. Мына биз, мен мыйзамды жазып чыкканым эмне болду? Анткени 8-мартта ошол гейлердин парадынын жүрүшү болду. Биздин музейде жылаңачтанган аялдардын ичагарын ачканын кылды. Батыштын маданиятын Кыргызстанга алып келебиз деп. Мына биздин алдыда ак элечекчен апаларыбыз отурат. Биздин ушул апалар, айтыңыздарчы, качан бизде, кыргыздарда жылаңачтанып ичагарын ачтыңыздар деле? Болдубу ушундай? Болгон эмес. И болбойт дагы. Биз ушул НПОдон, азаттыктан арылмайын, биз эч убакта Кыргызстан алдыга жылбайбыз. Мына ушул НПОнун, азаттыктын башында Роза Отунбаева турат. Мен ачык айтамын, ошол жылаңачтанган аялдарды алып чыгып ичагарга чыккан бул Роза Отунбаева, бул кыргыз элинин чыккынчысы. Биз мыйзамга кабыл алып, чет өлкөнүн чыккынчысы деген макам бермейин, биз Кыргызстандын иши оңолбойт. Биз буларды жүзүнөн билишибиз керек. Элечекчен энелер бүгүн Ош шаарындагы тынчтык митингине катышууда. Ал эми бул жерде сүйлөп аткан Жогорку Кеңештин депутаттары. Мен сизге ачык айтам. Раймет Батраимовдун жакшылыгын айтышыбыз керек. Анткени пандемиядан мынакей Чүй областына 600 тоннадан ашык ун берди. Майын майдай берди. Беткабын беткаптай берди. Бул жакшылыкты дагы айтышыбыз керек. Ошонун башында мен туруп, баарына жеткирүүгө аракет кылдык. Мына мисалы Матраимовдун тоюна депутаттар бар деп мен ачык айтам, мен келгенмин. Анткени мен дагы жыл сайын жаштар ынтымагы деп 5000, 10 000 киши чогултуп, жаштарга той беребиз. Бирок ал жерге биз дагы депутаттар чакырып, ушу элдин биздин кылып аткан иштерин көрсүн, бир жакшы колдоо болсун деп чакырабыз. Ошол учурда жанагы эле Кара Сууда эмес, Ноокатта да болгон. А эмне үчүн баардыгы калыс айтпайт? Анткени НПО азыр буга чейинки бийликти кетирдиби, азыр мыйзамды кабыл албасак, азыркы бийлик мына бир ай болду элекпи, азыркы бийликке да каршы чыгып атат. Мына Садыр Жапаровду кыргыз эли 80%дан ашып добушка колдоп туурабы? Бирок да бүгүнкү күндө жамандап отуруп, өзүн мөөнөттө жеткирбегенге, кыска мөөнөттө кетиргенге булардын максаты ушул. Биз бүгүнкү күндө биз улутчул болуп, мекенчил болуп, кыргыздын улуттук идеологиясын колдоп, кыргыз мамлекетин сактап калганга бийликке колубуздан келген жардам бериш керек. Ошонун негизинде НПОну, азаттыкты кууп чыгышыбыз керек. Макулсуңарбы? Райым Матраимовго боштондук! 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 Биздин кыргыздын мыкты жигиттерин биз камабастан, керек болсо Кыргызстанга, кыргыз мамлекетине колдонушубуз керек. Ким мисалы кыргыз мамлекетине ушуна 2 миллиард сомду ток берди? Эч бир да коррупционер тоткон жок. Ал киши коррупционерби, эмеспи? Аны бир гана тергөө, сот аныктайт. Бирок ал жигитчилик кылып, качпастан колунан келген ушул жардамды. Кыргыз элиме, мамлекетке берем деп ушул жерге төгүп берди. Биз мындай жигиттерди колдош керек. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен бул жерде көрүп билип турам, Райымбек агабыз бул жөнөкөй элдин жүрөгүнө кириптир да. Мына өзүңүздөр келип, сиздер кандай колдоп атканыңыздарды биз көрүп да мындай толкунданып турабыз да. Жанатан бери айтып атабыз, Исхак Разаков атабыздан баштап аягы мына Баяман Эркинбаевка. Биз өзүбүз колдобой атып ошол жигиттерди тилекке каршы жоготуп алып, кыргыз ушундай айкөл жөнөкөй эле экенбиз, баягы артынан анан аттен кылабыз да. Ошон үчүн мына тирүү алдыңыздарда кыргыздын эң мыкты жигити, өзүңүздөрдүн уулуңуздар турат. Ушуну бүгүн азыр колдоп алыңыздар. Душмандарга салып бербеңиздер. Эртең аттен кылып калбайлы. Кыргызстандыктар, өзгөчө оштуктар, кара суулуктар, мындай жигит бир келет кылымды, бир келет. Колдоп алайлы. Кудай буюрса, Алла Таалам көзү түз, агабыз да, балдары, балаңыз да ушул жерге келип, өзүнүн сөзүнү, чындыгыны, кимге кандай болгон, кандай иштер болгон, бир күн ачык акыйкаттыкты айтат. Мен ойлойм, сиздердин уулуңуздар бүгүн саясатка келди. Сиздердин колдооңуздар менен. Ийгилик болсун. Баягы туугандын жакыны бир тууган деп коет. Андыктан мен бир тууган агасы, кол чабып колуңуздар эме. Эскендер Матраимов. Урматтуу оштуктар, кыргызстандыктар, барсыңарбы? Мен азыр бүгүн ушу митингди жыйынтыктайлы деп келген адамдарга Матраимовдордун атынан, бир туугандардын атынан чоң ыраазычылык айтыштан мурун менин артымда менин жердешим, мени бир эжем мага бир эки ооз сөз берип койбосоң, мен айылымдын атынан, кичи мекендин атынан, туулган жердин атынан ыраазычылыкты айтпай койсом болбойт дейт. Мен ушуларга сөздү берип туруп, эгер уруксат берсеңер, анан мен аягын жыйынтыктап силерге ушу айта турган бир эки сөзүм бар, ыраазычылыгым бар, силерге таазимим бар. Себеп менин иним элдики, ушу элдин адамы экенин бүгүн дагы бир жолу ынандым. Салай эке, эже, келгиле экөөңүздөр. Эже, биринчи сиз сүйлөң, а? Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar, hurmatli atrofdan kelgan, yiroq yaqindan kelgan mehmonlar. Hozir tafakkur qilaylik. So'zimni boshlashdan avval men o'qituvchiman. Hozirda Jidalik ayli Jensovetning raisiman. Deputatlarga hammani nomidan bitta so'roq berib qo'yaman. Hurmatli aziz deputatlar, xush kelibsizlar. Bugun borib rosa o'ylanib, mana boshchimizni saylab oldik. Japar nimani Sadir Japarovni Sapir prezidentimizning oldiga kiringlar. Kirib deputatlar bilan birgalikda bugungi Matraimovlarni qilgan ishlari haqida yaxshi o'ylanib, yaxshi fikr bildiringlar. Agarda bu fikrlar yaxshi, sizlar bizdan yaxshi narsani olib borib Bishkekda o'sha deputatlar orasida hal qilsanglar, juda chiroyli bo'ladi. Sizlardan iltimos, mana shu O'shda deputatlar kelib, mana shunday xalq bilan muloqotda bo'lib tursanglar juda ham yaxshi bo'lar ekan. Sizlarga rahmat kelganinglar uchun. Albatta boshchimiz, prezidentimiz buni yaxshilikcha yechadi degan o'ydamiz hammamiz. To'g'rimi, aziz onajonlar? Endi men Jidalik ayridan keldim. Jidalikni bilasizlar, Detskiy областной больницаning pastida, orqa tarafda. Bizni Jidaligimizda yo'limiz juda yomon edi. Biror yuklar qo'ygan. Mana shu bilan bir yerda uchrashib qolgan karvonlar o'tdi. Prezident deputatlarni rosa sayladi. Bilasizlar. Чындыгында, урматтуу Facebook көрүүчүлөр, мынчалык эл чогулат деп мен мисалы ойлогон эмесмин. Ошончо эл кайрадан агып, агып, агып келип атат. Жана ютубер, блогерлер өздөрүнүн иши кылмак. Ассаламу алейкум. Здравствуйте, жакшысызбы? YouTube каналы сиздики? Ютуберлер өздөрүнүн иштерин кылышууда, ал эми бул жердеги элдер. Qanaqaligini hamma biladi, qanaqaligini. Alloh o'zi qo'llab quvvatlasin. Biz namozlarimizda so'rayapmiz ularni. Ali Toxtaxunovga la'nat. La'nat, ashlarni. Amerikani Alloh o'zi qo'llab quvvatlasin u bolani. Matraimovga boshqa. Matraimovni kelgan, o'zini tanimasiga kelgan ishlarni biz bilamiz. Qancha yetim yetimlar boqadi bola. Ko'rmaganmiz, yaxshiligini ko'p. So'z yetmay qoldi. А сиз Элдин атынан. Өзүн көргөн эмессиз, жакшылыгын көргөнсүз. Bilamiz, ha. O'zini ko'rmaganmiz biz. Lekin yaxshiligini rosayam yaxshi bilamiz. Мага сөз бербей койду. Менин балама немеде, Кореяда операция болуп, 10 000 доллар берген ошол. Ушул балага мен ийилип тазим кылам. Тезирээк, тез аранын ичинде ушул азаттыкка чыгып, ушу эл катарына ушулардын иштерин кылганга. Бизге бир дуа бериң. Alloh o'zi qo'llab quvvatlasin. Allohim oq yo'lini bersin. Allohni sinovi bu. Xudo hozir sinovlardan chiqib ketadi. El biladi bu bolani qanaqaligini. O'zimiz tanimasak ham, shu bola uchun namozlarda duo qilyapmiz. Allohim o'zi qo'llab quvvatlasin. Bu bola yetim yesir boqqan bola. Bu bolani qurib qo'ygan masjidi O'rta Osiyoda yo'q unaqa masjid. El uchun qilib qo'ydi shularni. Alloh niyatiga yetkazsin. O'tgan ota onasini Alloh rahmat qilsin. Бул тынчтык акцияга Тынчтык акцияга миңдеген адамдар келди. Өзүңүз келдиңизби же бирөө чакырдыбы сиздерди? Өз каалоо менен келдик. Men kasal joyimda, mana siniq qo'lim bilan keldim. Kasal joyimda meni birov chaqirgan yo'q. O'zim boraman deb keldim. Meni yuragim achishyapti shu bolaga. Yuragim achishyapti. Эл деген батпай кетти. Биз баардыгыбыз өз каалообуз менен келдик. Өз жүрөгүбүз менен, чын дилибизден келдик. Бул жерде турушат, мына очередьте артыбызда турушат баардыгы, сүйлөйбүз деп. Бүгүн күн кудайым бизге берди. 3 күн, 4 күндөн бери суук болду. Агасы катары мен күнү түнү уктабай ойлондум, кудайдан тиледим күн ачык болсо деп. Күн ачык болуп, бүгүн элдин маанайы жаркын болуп, бүгүн элим келип берди. Силерге чоң рахмат. Азыр эми биздин айылдын аксакалы болуп калды, Салай акабызга сөздү берип коеюн. Бирок, ака, кыска сүйлөйлү. Элдин дагы курсагы ачылды, элди жататып албайлы. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Көп нерсе айтылды, жакшы нерселер, бирок бир нерсе калды. Ош шаарында канча, качан болду эле ушундай митинг? Мелис Акматов кеткенде ушундай митинг болгон, Атамбаев болгон, ошондой ушундай элде болгон. Азыр 25-30 миң калк. Эми өзүң эле көрөсүң, ушу эл сени колдоп келди. Кудай кааласа, бошойсуң. Мен чыккан себеби Исмаил атамды мага катарында Жумабек болгондо кысык болуп, операция болду деп, Жумабек ошондо айтты. Урматтуу көрүүчүлөр, Ош шаарында администрациясынын алдында 20 миңге чукул азыр мурдагы бажы кызматынын орун басары Раим Матраимов жана азаттыкка каршы элдерди көрүүгө болот. Биз түз эфирдебиз. 28-февраль 2021-жыл. Ал эми Ош администрациясы, биздин туубуз жана күн. Мен Чолпон атайын келдим. 3 саат ырым бар эле. Уруксат берсеңер, мен Оштун элине ушуну окуп берип коеюн деп атат. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, аталар, апалар, ушунга чогулган эжелер, карындаштар жана инилер, байкелер, агалар. Биз өз Чолпон Ата шаарынан келдик көчө сиздердин шаарыңыздарга. Эмнеге келдик, эмне максат менен? Бул мактоо бир гана Аллах субхана таалага татыктуу экен. Бирок ошо Аллах себепкер кылып, ушундай берешендик, жүрөгү хак жигиттерибизди, агаларыбызды акыйкатсыз бийлик камап койгондугунан ич ачышып, көлдөн учуп келдик. Баардыгыңызга дагы жолу салам. Ысык Көлдүн элинен ысык салам жолдойбуз. Ынтымагын элимдин баары бир колдойбуз. Туура чечим чыгарсак, кыргыз журтун оңдойбуз. Айланайын, кыргыз эл, бөлүнбөйлү экиге. Чын тагышкан мыйзамдар бөлүп кетет жетиге. Чет тараптан ыргыткан чугундуга тойбойлу. Көрө албастык эл тартып. Ысык Көл областынан келген аксакалдар дагы көрүп. Кудай бизди колдосун, оюбузду оңдосун. Зулум кылган адамдын кесепети болбосун. Бейил кыргыздар, барктуу нарктуу эл болгон, ынтымакта жашашып, элим деген эр болгон. Карын майды чириткен. Кубалактай болбойлу, ойлонбостон сын такпай, өзүбүздү оңдойлу. Кудай бизди жараткан, Кудайдан топук сурайлы, сабырлуу болуп баарыбыз жашообузду улайлы. Ырыс алды ынтымак, ынтымакта бололу, ынтымагы бар элдин көтөрүлөт соболу. Майрамыңыздар менен! Райым агабызга! Райым агабызга! Райым агабызга! Акыйкаттык келсин! Райым агабыз жеңсин! Рахмат, рахмат. Мен сөздү кыскартайын, урматтуу элим, урматтуу журтташтарым, урматтуу жердештерим. Дагы бир жолу Матраимовдордун атынан силерге чоң таазим. Айтыла турган сөздүн баардыгы айтылды. Мен айта турган сөз калбады. Мен бир тууганымды мактай албайм. Менин бир тууганымды эл мактасын. Менин бир тууганымды эл көтөрсүн. Менин бир туугандарым, бир туугандардын атынан элимден дагы суранып кетемин. Инимдин ага экенин мен билем. Мен бул жерге митинг өткөрөрдөн алдын митинг жөнүндө ойлогон эмесмин. Ошол ушул зданияда мен 25 жыл иштедим. Канчалаган митингдерди көрдүм. Канчалаган 3-4 2 революцияны ушул жерде көрдүм мен. Бирок мен эч Кудайдан ушундай кылып эле бир митинг өткөрбөйсөк, качан бул митинг токтойт экен деген бир ой келип, ушу элибиз бул аманчылык, тынччылыкта, биримдикте, ынтымактыкта жашайлык деп Кудайдан тиледим эле. Бирок өткөндө илимди соту болду. Соту чечим чыгарды. Анан ушуга канаат кылбай, бул жерде бая турган азаттыктар, клооптор буга дагы жок деп, ошол жерде отурган бир уч эл Отунбаева баштаган командасы ушу Матраимовду жок кылбасак, Матраимовду себепкер кылбасак, биз дагы революция жасай албайбыз деди. Сен биз Кыргызстанды дагы биз бүлүгүн чыгарышыбыз керек дейт. Айнанайын, мен бир дагы ушу аялга бир жаман сөз айтпадым эле. Менен чоң эжем. Бүгүн ушуну айткым келип атат. 70ке чыгып атасыз. Бир бутуңуз даракта, бир бутуңуз биякта деп атам. Бирок каарлыктын жакшы тоорун сүрүң деп мен Кудайдан тилеп кетет элем. Ошо эжеге өмүр тилейт элем. Бирок элди бузбаң. Элди жаман жолго баштабаң. Эл жадап бүттү революциядан. Эл кыйналып бүттү революциядан. Ар бир революцияда биз 10 жыл артка кетип атабыз. Бирок кыргыз элди дагы, кыргыз журтун дагы, Кыргызстандыкта жашаган башка улуттун элин дагы Кудайым колдойт экен. Эч нерсе жок болсо дагы бири-бирибизге бир сындырыбыз дарыбызды бөлүп, бир куюм чайыбызды берип, айланайын жолоочум, кел бир куюм чай деп, бири-бирибизди багып алганга, бири-бирибизди көтөрүп алганга, бири-бирибизди ушундай кубаттап алганга кудуретибиз жетет экен. Мен 3 жыл болду. 3 жылдан бери унчукпай жүрдүм. 3 жылдан бери күттүм. 2017 жылы 23 ноябрда бери биз ошол жердеги Отунбаева, Атамбаев калган командасынын биз урушунда бүгүн чыдап келатабыз. Чыдадык. Кой эми. Булар дагы бай иштен түшкөндө, иштен кеткенде ичи ачышып, бирөөнү эптеп күнөөкөр кылып ушуга жабыштыралы деп, мындан мурунку президентке бизди жабыштырып жүрдү. 3 жыл чыдадык, жердештерим. Баканы бактаган баш дейт экен. Мен чыдабадым акыры. Бая башында айтып кеттим. Ошол жердеги өкмөттө бийликке дагы айттым. Силер эртең мен үнимдин ага экенин дагы билем мен. Себеп мен ошол жерде 5 жылдан бери депутат болуп, кими кандай экенин, кими кандай характер экенин, кими кандай мүнөз экенин баардыгын мен жаттап бүгүн билип калдым. Өзүм дагы мамлекет кызда органик болуп иштедим, кадровик болуп иштедим, билем. Эгер эртең илим дагы акталып чыгат, Кудайдан мен суранам дедим. Акталат дедим. Бирок актап чыккан күндө дагы баракы МПОчулар баштаган. Отунбаева баштагандар дагы 5-6 отун чыгарып алып, бул прокурорго берди, бул сотко берди, Райымдын акчасы көп, сүйлөшүп алды деп силерди дагы кыйнайт. Мен элиме барайын, мени мына 10 күндөн бери кыйнап бүтүштү дедим. Оозуңду ачып отура бересиңби? Эл биякта көтөрүлүп, сен кел десең, биз көтөрүлөбүз дегенден мен кирип түшүндүрдүм. Мына бул жерде дагы эртеден бери укук органдары менен сүйлөштүм, кечээ чоңдор менен дагы сүйлөштүм. Ушул жердеги жоопкерчиликтин баарын мен алам. Себеп бир кандай бир начар же жаман болуп, же бирөөнү бирөө бир чертип койгон болсо, силерден дагы мага кыйын дедим. Себеби ал жерде бүгүн илим силердин колуңарда дедим. Ал үчүн мен илимди дедим. Мени бүгүнкү митингдин тынчтык өткөнү, жакшы өткөнү бул үчүн мен үчүн 10 эсе керек дедим. Кудайга шүгүр, бүттү. Бирок ошондо дагы айттым: силер актап чыгарып койгондон кийин элдин актоосу силердин актоогондон өтө бийик турат дедим. Силерге дагы эртең айтканга оңой болот, жеңил болот. Эл колдоп атат, журту колдоп атат, жердештерим колдонуп атат, мен эмне кылышым керек деп силерди айтканыңарга дагы оңой болот деп. Бүгүн мына эл өзү келди, дагы айтышы мүмкүн, Матраевдер андай кылды деп. Бирөөгө эгер бир тыйын кылса, иншалла, мына мен үстүмдү карап айтам, бирөөгө бир тыйын кылып, бирөөдөн сураган жерим жок. Баардыгы мен эртең менен модератор алып барганга дагы айтчы, ушул элге айтып түшүндүр, ошол жерде отурган журналисттер уксун эмнеге келгенин, кандай келгенин. Кечээ митинг башталарда бир экөө штабта айтып калды, элге бир түшүн, эл өзү билет илимдин кандай экенин, эл эмнеге митингге чыгып атканын билет деп баарды менен токтотконмун. Дагы бир жолу убактыңарды албайын, баарыңарга чоң ыраазычылык, баарыңарга бир туугандардын атынан таазим. Баардыгыңарды ар дайым Кыргызстан мындан башка, мындан алды өнүгүп, өсүп, алдыңкы мамлекеттердин катарына кирсин деп мен Кудайдан тилеп кетер элем. Даракта турган укук коргоо органдары, силерди ушу тартипти сактап берген деген үчүн, баардыгын жакшы карап берген деген үчүн силерге дагы штаб мына комитеттин атынан, илимди коргоочу комитеттин атынан, элимдин атынан, бир туугандарымдын атынан силерге чоң ыраазычылык айткым келет. Азыр эми резолюция бир Таластан келдим деп 1-2 минут сөз берип коелу. Келиңиз. Республикасынын нересиге Талас областынан келгендер. Талас областынан келгендер. Бүгүн айттым го, баардык жерден келди. Бирөөнү чакырган жерибиз жок биз. Мына келип, эгерде буну болгон сөзгө жазып, жаздырып сүйлөп көрүпбүз. Билгенибиз жок келгенин дагы. Ассалому алейкум, урматтуу оштук туугандар. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн кыргыз элинин чыңаан уулу, эркиндик, элим, жерим, бир туугандарым, мекеним деген жигит үчүн ушунча эл чогулуп отурасыздар. Оштук элине Таластардын атынан таазим этип рахмат айтам. Кыргыздын улуу сөзү бар: жакшы элдин балдары бири бирин баатырым дейт. Мына бүгүн силер баардыгыңыздар баатырым, жигитим деп отурасыңар. Чын эле Райым мырза кыргыз элине сыймыктуу чыгар инсан катары эсептейм да. Кана араңардан айтсаңарчы же көрсөткүлөчү, кайсы элде элине мечит салган, спорттук комплекс курган, дүйнөгө ааламга спортсмен алып чыккан мыкты жигит бар экен? Болсо болгондур бирөө гана. Ал дагы бир спорт түрү менен. А мен Райым мырзага терең ыраазычылык билдирем. Ош өрөөнүндө, областында жүзөдөн ааламга алып чыгып аткан Райым мырзанын эмгеги. Эр уруш боюнча Аскар Али уулу Эралини, Самарбек уулу Сабыржанды, көптөгөн спортсмендерди ааламга алып чыгып, аларды финансылык жактан камсыз кылып атат. Мына ушундай улуңар менен сыймыктансаңар да болот. Баятан бери элдин баарын айтылып аткан сөздөрдү угуп отурабыз, көрүп атабыз. Урматтуу депутат мырзалар, сиздерден өтүнүч. Ушунча жерде эненин дагы, баланын дагы, инин да өтүнүчү. Буну Жогорку Кеңеште барып, карап туруп, элдин өтүнүчүн. Жогорку Кеңеште жеткирип коесуз деген үмүттөнөбүз. Элдин үмүтү акталсын. Ал эми бир тууганыңыз Райымга боштондук болсун. Бар болуңуздар, бир тууган ошто эл, бир туугандар. Саламатта калыңыздар. Алла Таала Райымга жар болсун. Рахмат баарыңарга. Боштондук! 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 Рахмат, туугандар. Эми бүгүнкү тынчтык митингин жыйынтыктап жатабыз. Азыр биз резолюцияны кабыл алабыз. Ошону бир колдон колдоп бересиздер мен айтканда. Биз, бүгүнкү тынчтык митингинин катышуучулары жана бүгүн 15 миң Кыргызстандын жөнөкөй жарандары элдик адилеттүүлүктү каалоо менен биздин өлкөбүздүн ийгиликтүү жана келечегине, жаркын келечеги менен Кыргыз Республикасынын конституциясына жана мыйзамдарына таянып, ошондой эле жөнөкөй кыргыз элинин басымдуу бөлүмүнүн колдоосуна ээ болгон мамлекет башчыбыз Жапаров Садыр Нургожоевичке кайрылуу кылып, таманкыдөгүндөй резолюция кабыл алдык. Биринчи, эл уулу Райымбек Матраимовго боштондук берилсин. Рахмат, рахмат. Экинчи, тергөө астында болгон кыргыз эли уулу Райымбек Матраимов үчүнчү күчтөр, Азаттык медиа, Клооп Кейчи жана башка маалыматтык агенттиктеринин жакшы уюштурулган аракеттери жана башка саясий максаттарына жетүүлөрүн жабырлануучусу болуп табылсын. Азаттык! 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 Рахмат. Матраимов, бүгүн биз мына үчүнчү окуйлу биздин өлкөбүздүн жетекчилигине Ош облусунун Кара Суу районунан 40 миң жашоочулардын колу топтолуп, кыргыз эли уулу Райымбек Матраимовду колдоо, бошотуу жана адилеттүү мамиле кылуу жөнүндө кайрылуусу жеткирилсин. Төртүнчү, биздин өлкөбүздүн жетекчилигине Райымбек Матраимовду колдоо үчүн учурда 5000 адам өз ыктыяры менен Бишкекке митингге, колдоо митингине чыкканын даяр экенин билдирди. Райымбек Исмаиловичке! Райымбек Исмаиловичке! Райымбек Исмаиловичке! Туугандар, ушу бешинчи пунктта 5000 адам күнбү түнбү Райымбек Исмаиловичти колдоо үчүн Бишкекке даярбыз деп билдирди. Бешинчи, өлкөбүздүн расмий бийлиги демократиялык баалуулуктарды жана демократиялык баалуулуктарды жамынган, расмий түрдө кээ бир батыш мамлекеттеринин өкүлдөрү менен каржыланган, колдоого алынган Кыргызстандагы массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн кыскартууну жана көзөмөлдөнүүнү талап кылабыз. Талап кылабыз. Талап кылабыз. Алтынчы, биздин өлкөбүздүн жетекчилигин расмий бийлигине батыш жана үчүнчү күчтөр тарабынан каржыланган маалымат агенттиктер Кыргызстандын ички иштерине кирилишпөөсүн жана алардын алдын ала өзүнүн өкүлчүктөрү аркылуу сотсуз жана тергөөсүз биздин жарандарды күнөөлөгөндүгү тууралуу аныктама берүүсүн токтотуу тууралуу кайрылуусу талап кылынсын. Талап кылынсын. Талап кылынсын. Жетинчи, биздин өлкөбүздүн тынчтыгын, каада салтын, динин туруктуу болуп келе жаткан өнүгүүсүн бузууга максатталган. Кыргызстандын бейөкмөт уюмдар, мына ЛГБТ сыяктуу уюмдардын тымызын митингдерди уюштуруп өткөрүүгө бөгөт коюлсун. Жооп берсин, жооп берсин, жооп берсин! Туугандар, бүгүн мен бир кал сөзүмү айтышым керек. Бүгүн Исхак Раззаков жок, бүгүн Насырдин Исанов жок, бүгүн Бекмамат Осмонов жок, бирок бүгүн Райымбек Исмаилович бар. Тиресинде боштондук, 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 боштондук! Бүгүн Райымбек Исмаиловичти колдоо комитетин мына мен өзүм жетектеп келатам, төрагасымын. Күндөн күнгө жүздөгөн, миңдеген чалуулар болуп атат биздин катарга кошулган. Туугандар, кошулгула. Биздин социалдык баракчаларда Райымбек Исмаиловичти колдоо топтору ачылган. Баардыгыңыздар жазылыңыздар. Акыйкат тазалыктан тайбаңыздар. Рахмат сиздерге чоң. Азыр аксакалдарга берем сөздү. Келиңиздер, мусулмандар, алакан жайсаңыздар, бир жакшы дуа кылалы. Жакшылык менен аксакал келип отурат. Алакан жайыштан асты мен бир кайрылып алайын. Райымбек, мына сенин пешенең жайык. Пешенеңдин жайыктыгына билинип турат, бүгүнкү күндүн кара. Ачылып турганын кара. Жаркырап турганын кара. Бир күн болбосо бир күн акыйкат чечилип, Кудай кааласа, биздин алдыбызга келип, өзүн жаркырдап сүйлөп беришке Алла Таала өзү колдосун. Баардыгы катышкандардан чоң рахмат шуну колдогонуңуздар үчүн. Амин. Алаканды жайлык. Мына ааламда Алла Таала коронавирус деген бала жайылган ушул эли журтубузду, бүт мамлекетте жашап аткан элдердин баардыгын ушу пневмония эмне дейт, сактасын. Кайы менен өтүп кете берсин. Алла Таала баардыгыңа тынч болгула. Бала чака небереңер менен тынч болгула. Баачыр Алла Таала Райымбекти дагы Алла өзү жолуна алып, боштондук кылып, Алла Таала акыйкат чечилишине биз ырааттарбыз. Алла Таала өзү колдосун, өзү коргосун, өзү чыгарып берсин. Амин. Урматтуу туугандар, жаштар, сураныч. Дуа кылышты, урматтуу көрүүчүлөр. Отурган жердеги тилки мусорлорду тазалап болчу. Бул жердеги бычак келбейди. Плакаттарды. Менимче, тынчтык акциясы аяктап атат. Ал эми бул жердеги мен тазаласам, коому тазалап. Баарыңыздарга чоң рахмат. Кимде-ким туугандар эгерде таштаган болсо, таштай турасыздар. Баардыгыңыздар үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Дагы бир жолу чоң силерге рахмат. Өтө чоң таазим этебиз. Рахмат силерге.